Sayın seyircilerimiz, Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nin kanalı Manas Televizyonu'ndan sizleri saygıyla selamlıyoruz. Türkiye çeşitli kurum ve kuruluşlarıyla Türkistan coğrafyamızda, özellikle Atayurt, Kırgızistan'da çok önemli faaliyetlerde bulunuyor. Bu kurumlardan biri de bölgemizde özellikle Türkiye burslarıyla tanınan Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığımız. YTB Başkanımız Sayın Abdullah Eren bugün stüdyo konuğumuz ve Türkiye'mizin bu güzide kurumunu bugün başkanımızın anlatımıyla ilk ağızdan sizlere tanıtacağız değerli izleyicilerimiz. Stüdyomuzun bir konuğu da sizlerin yakından tanıdığı rektörümüz Profesör Doktor Sayın Alparslan Ceylan. Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, урматтуу замандаштар! Сиздер менен биргеликте Манас телеканалынан саламдашып жатабыз. Бүгүн сиздер менен биргеликте чет өлкөдөгү түрктөр жана тектеш коомчулуктар башкармалыгынын төрагасы, көптөгөн иштерди алып келе жаткан, бул чөлкөмдө көп ошол Түркия стипендиясы деген аталышта жакшы тааныйбыз, так ошонун башчысы Абдуллах Эрен жана ошондой эле Кыргыз Түрк Манас университетинин ректору Алпаслан Жейлан агайыбыз менен биргеликте маектешүүгө ортоктош болосуздар. Саламатсыздарбы? Değerli izleyicilerimiz, sizlere öncelikle YTB Başkanımız Sayın Abdullah Eren'in özgeçmişini anlattığımız videoyu izletmek istiyoruz. Ал эми азыр болсо так ушул коомчулуктун башчысы Абдуллах Эрен тууралуу тасмага көңүл бурабыз. Abdullah Eren 1984'te İstanbul'da doğdu. Boğaziçi Üniversitesi Sosyoloji Bölümünden lisans, Londra Westminster Üniversitesi diplomasi çalışmaları alanında da yüksek lisans derecesi aldı. Özel sektörde çeşitli üst düzey görevler üstlenen Abdullah Eren, Başbakan Özel Kalem Müdür Yardımcısı ve Başbakan Müşaviri görevlerinin sonrasında Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanlığı görevini yürüttü. Abdullah Eren 27 Ekim 2018 tarihli Cumhurbaşkanlığı kararıyla Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı görevine atandı. YTB Başkanlığı görevini ifa süresince yurt dışında sayıları 7 milyonu bulan Türk vatandaş diasporasından Balkanlardan Orta Asya'ya, Kafkasya'ya, Orta Doğu'ya ve Kuzey Afrika'ya kadar geniş bir havzaya yayılmış olan ve içinde Osmanlı bakiyesi unsurları da barındıran soydaş ve akraba topluluklarla Türkiye'de öğrenim görmekte olan dünyanın dört bir yanından uluslararası öğrencilere yönelik çalışmaların yürütülmesine öncülük etti. Sivil toplum faaliyetleriyle yakından ilgilenen Eren, Balkanlarla ilgili çalışmalar yürüten sivil toplum kuruluşlarında aktif görevler üstlendi. 11 Ağustos 2023 tarihli Cumhurbaşkanlığı kararıyla Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı görevine yeniden atanan Abdullah Eren, iyi derecede İngilizce bilmektedir. Abdullah Eren evli ve iki çocuk babasıdır. Чет өлкөдөгү түрктөр жана тектеш коомчулуктар башкармалыгынын төрагасы Абдуллах Эрен. Абдуллах Эрен 1984-жылы Стамбул шаарында жарыкка келген. Боазичи университетинин социология багыты боюнча бакалавр даражасын, ошондой эле Лондон Вестминстер университетинде дипломатиялык изилдөөлөр боюнча магистр даражасын алган. Жеке сектордо ар кандай жогорку кызматтарды аркалаган Абдуллах Эрен премьер-министрдин жеке катчы орун басары жана премьер-министрдин кеңешчиси, андан кийин президенттин башкы кеңешчиси болуп иштеген. Абдуллах Эрен Түркиянын президентинин 2018-жылдын 27 октябрындагы жарлыгы менен чет өлкөдөгү түрктөр жана тектеш коомчулуктар башкармалыгынын төрагасы болуп дайындалган. Бул кызматты аркалап турганда чет өлкөдө жарандардын саны 7 миллионго жеткен түрк диаспораларынан, тагыраагы Балкандан Борбордук Азияга, Кавказга, Жакынкы Чыгышка жана Түндүк Африкага чейинки кеңири чөлкөмгө тараган тектеш жана тууган жамааттардан, анын ичинде Осмон империясынан кийин түзүлгөн коомдордон жана дүйнөнүн баардык булуң бурчунан келип Түркияда билим алган эл аралык студенттерге байланыштуу иштерди жасаган. Жарандык коом иш чараларына жакындан кызыккан Абдуллах Эрен Балкан жарым аралы боюнча изилдөөлөрдү жүргүзгөн бейөкмөт уюмдарда активдүү кызматтарды аркалады. Түркия Республикасынын президентинин 2023-жылдын 11-августундагы жарлыгы менен чет өлкөдөгү түрктөр жана тектеш коомчулуктар башкармалыгынын төрагалыгына кайрадан дайындалган Абдуллах Эрен англис тилин жакшы билет, үй бүлөлүү жана эки баласы бар. Sayın Başkanım, Sayın Rektörüm, stüdyomuza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hoş bulduk, sağ olun. Sayın Başkanım, sizi burada ağırlamaktan dolayı büyük mutluluk duyuyoruz. Siz de atayurdunuzda olmaktan dolayı heyecan duyuyorsunuzdur zannediyorum. Neler hissediyorsunuz, onu sorayım ben size ilk olarak. Evet, Kırgızistan, Türkistan coğrafyasının çok önemli bir ülkesi. Tarihi ve kültürel ilişkilerimizin Türkiye olarak çok derin olduğu bir ülke. Kırgız toplumuyla Türkiye'nin ilişkileri son yıllarda çok ciddi şekilde inkişaf etmekte. Biz de Atayurdu bu topraklarda olmaktan her zaman büyük mutluluk duyuyoruz. Ne güzel Sayın Başkanım. Her zaman sizi burada bekliyoruz o zaman. Dostlarınız İnşallah. Burada. Sayın Başkanım, öncelikle izleyicilerimiz için başkanlığını yürütmekte olduğunuz YTB ile ilgili kısaca bilgi verebilir misiniz? YTB Türkiye'nin aslında bir diaspora kurumu. Yurt dışında yaşayan 7 milyon bizim insanımız var. Bunların büyük kısmı vatandaşımız. 1960'lı yıllardan sonra yurt dışına çalışmaya giden insanlarımız bunlar. Ve daha çok Avrupa ülkelerinde mukimler, oralarda yaşıyorlar. Avrupa'da 5 milyon, diğer coğrafyalarda da 2 milyon olmak üzere toplam 7 milyon bir Türk diasporası var. Bunun yanı sıra tabii şu an içerisinde olduğumuz Kırgızistan'a dahil olmak üzere soydaş akraba topluluklarımız var. Aynı soydan geldiğimiz, aynı dil ailesine mensup olduğumuz veya Balkanlarda, Kafkaslar'da, Kuzey Afrika'da yaşayan toplulukları da katarsak tarihi kültürel geçmişi beraber paylaştığımız topluluklar var. Gönül coğrafyası dediğimiz aslında bir kitle bu. Gönül coğrafyasına yönelik de eğitim, kültür ve sosyal faaliyetler yürütmeye gayret ediyoruz biz kurum olarak. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği, vizyonu çerçevesinde. Son olarak da sizlerin de bahsetmiş olduğu gibi Türkiye Bursları marifetiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi burs programını kurumumuz yürütmekte. Bu burs programımız Türkiye'nin uluslararasılaşma vizyonunu gösteren bir burs programıdır. 2011'den beri 40 bine yakın insan burslandırılmıştır 180 ülkeden. Üniversite eğitimi için bunlar burslandırıldı. Şu an itibariyle de 15 binden fazla uluslararası öğrenciyi Türkiye'de misafir etmekteyiz. Tabii ki bunların arasında 260'tan fazla da Kırgız genci bulunmakta. Ne kadar güzel Sayın Başkanım, gönül coğrafyası dediniz. Gönül coğrafyamızın güzel insanlarına müsaade ederseniz eğer Şehrizat şimdi bu söylediklerinizi Kırgız Türkçesiyle özetlesin. Tabii ki. Чоң рахмат, урматтуу мекендештерибиз, сиздерге эскертип айта кетели, азыркы учурда биз чет өлкөдөгү түрктөр жана тектеш коомчулуктар башкармачылыгынын төрагасы Абдуллах Эрен менен маек куруп жатабыз. Белгилүү болгондой, бул коомчулук көптөгөн иштерди алып барат экен, аларды тууралуу сиздерге кененирээк алдыда маалымат бермекчибиз. Алгачкы биздин сурообуз ушул Кыргызстанга келгендиги сезимдери тууралуу болду. Албетте, деди, Кыргызстан биз үчүн өтө маанилүү бир аймак деди. Бул жерге байланышыбыз терең экенин жалпыбыз жакшы билебиз деди. Маданиятыбыз жана ошондой эле тарыхыбыз бир болгон жерде ата журтубузга биз кайра келүү бизге өзгөчө бир сезимдерди берип тураарын кошумчалады. Жана ошондой эле аталган диаспора ошол чет өлкөдө жүргөн этникалык 7 миллиондон ашык түрктөр бар экендигин, алардын башын бириктирип көптөгөн иш чараларды аткарып жаткандыктан, алардын ошол билим берүүдө, маданиятта жана социалдык көптөгөн долбоорлор, иштерди аркалап келе жаткандыгын жана булардын ичиндеги эң маанилүүсү ошол баардык жаштардын башын бириктирген Түркия стипендиясы деп аталган бир, өзүңүздөр да жакшы билесиздер, бул жаатта 15 миңге жакын жаштар барып билим алышат Түркиянын жогорку окуу жайларында жана муну менен биргеликте алардын ичинде кыргызстандык 260 студент азыркы учурда билим алып жаткандыгын дагы белгилеп өттү. Албетте, бул башкармалыктын дагы көптөгөн иштери бар болуш керек, алар тууралуу биз маегибизди улантабыз. Анда эмесе сөз кезегин Бүлөнд бейге берем. Çok teşekkür ederim. Чоң рахмат. Kırgızistan'a yaptığınız bu ziyarette önemli programlar ve temaslar gerçekleştiriyorsunuz. Bunlarla ilgili bilgileri izleyicilerimize paylaşabilir misiniz lütfen? Kırgızistan'da aslında iki önemli program için bulunmaktayız. Birincisi, Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde Diaspora Kurum Başkanları toplantısı çarşamba günü icra edildi. Bu sene Kırgızistan ev sahipliği yaptı. Bu vesileyle Kırgızistan'a Göç ve Sosyal Güvenlik Bakanı'na çok teşekkür ediyoruz. Bu kapsamda Kırgızistan'ın da yurt dışında, Rusya'da 1 milyondan fazla, Türkiye'de ciddi sayıda olmak üzere yurt dışında diasporası var. Kırgız işçiler var, Kırgız vatandaşları var. Diğer Türk Devletleri Teşkilatı üye ülkelerinin de öyle. Avrupa'da, Amerika'da diasporaları var. Bunlar arasındaki işbirliğini konuşmak için geldik ve bu kapsamda önümüzdeki sene 3 tane biz aktiviteyi 2024'te YTB olarak Türkiye'de gerçekleştireceğiz. Bunu taahhüt etmiştik. İkinci olarak da bugün inşallah sizleri de davet ediyoruz tekrardan. Bu yayını izleyecek herkese de davet ediyoruz. Akşam saat 7'de Türkiye mezunları buluşması yapacağız Bülent Bey. Türkiye mezunları Türkiye'nin gönüllü elçileri. Kim bunlar? Dost ve kardeş Kırgızistan'dan Türkiye'ye gelip üniversite okumuş. Sonra da tekrar buraya, Kırgızistan'a dönmüş, farklı sektörlerde çalışan mezunlarımız. Türkiye'nin gönüllü elçileri. Onları tekrardan burada bir araya getirip hem anılarını yad etsinler istiyoruz, hem biz onları görelim istiyoruz, hem onlar birbirlerini görsün istiyoruz. Böyle bir mezun buluşması yapacağız. Tabii bu iki programın yanı sıra Kırgızistan'ın Sayın Milli Eğitim Bakanı'yla, Kültür Bakanı'yla, Göç Bakanı'yla görüşmelerimiz oldu. Yine dün Oş ve Özgen'deydik. Orada Göktürkleri, Ahıska Türklerini, Karadeniz Türklerini ziyaret ettik. Bu kapsamda dolu dolu bir 3 gün geçirdik. Bugün de aynı şekilde programımıza devam ediyoruz. Ne kadar güzel. Sayın Başkanım, inanın sayısız gönüllü elçiniz var burada. Sizleri çok iyi tanıtıyorlar. Hem sosyal medyadan hem diğer kanallardan. Çok güzel faaliyetlerde bulunuyorlar sizler için burada da. Sağ olsunlar. Müsaade ederseniz tekrar sözü sevgili Şehrazat'a verelim. Чоң рахмат, урматтуу мекендештерибиз. Дагы сиздерге эскертип айта кетели, чет өлкөдөгү түрктөр жана тектеш коомчулуктар башкармалыгынын төрагасы Абдуллах Эрен менен маек куруп жатабыз. Биздин сурообузга дагы ошол биздин Кыргызстанга келгендиги эки чоң бир себеби бар экендигин белгилеп өттү. Бул, албетте, Түрк тилдүү мамлекеттер кеңешинин бул жерде болгон жыйыны жана ошондой эле бул жердеги чет жерде жүргөн этникалык түрктөрдүн диаспоралары менен биргеликте маек куруу жана алар менен чогулушуу, алдыда кандайдыр бир көйгөйлөрдү болсо аны чечүү жолдору жана ошондой эле дагы алдыда кандай дагы ошол жигердүү иштерди алып бара алабыз, булар тууралуу дагы сөз кылып жаткандыгын белгиледи. Жана бүгүнкү күндө дагы ошол Түркияга барып, билимин жогорулатып, болбосо жогорку билимин алып келген бүтүрүүчүлөр менен жыйын кура тургандыгын, анткени Түркияга барып билим алып келген көптөгөн биздин бүтүрүүчүлөрүбүз бар, кыргызстандык. Алар азыркы учурда мекенибиздин көптөгөн секторлоруна иш алып барып жатышат. Алар менен жолугушуп, алар менен сүйлөшүп, алдыда дагы кандай максаттарды коюп, дагы кандай иштерди алып барсак болот, дагы жемиштүү иштерди алыш үчүн, жыйынтыкка келиш үчүн, так ушулар тууралуу сөз кылган турат экен. Жана ошондой эле биздин кадырлуу мейманыбыз кечээ күндөрү Ош жана Өзгөнгө барып келген экен. Ал жака барып, этникалык түрк туугандар менен жолугушуп келгендигин дагы кошумчалап айтты. Ошону менен биргеликте кыргыз мамлекетинин дагы министрлери менен жолугушуп жаткандыгын жана көптөгөн ошол чет өлкөдө жүргөн кыргыздар болсун, түрктөр болсун, алардын жашоосун жеңилдетүү үчүн кандайдыр бир социалдык көйгөйлөрү бар болсо, аларды дагы кандай ашып өтүү жолдорун чогуу издеп, иштеп жаткандыгы тууралуу бизге өзүнүн сурообузга жооп берди. Анда эмесе биз болсо маегибизди андан ары улантабыз. Çok rahmat. Sayın Başkanım, biraz önce Türkiye bursları ile ilgili bilgi verdiniz kısaca. Kırgızistan'a yönelik diğer faaliyetlerinizle ilgili neler söylemek istersiniz? Tabii Kırgızistan, Türkistan coğrafyasının çok önemli bir parçasını oluşturmakta. Burada şunu takdir etmemiz lazım. Gerçekten Kırgızistan içerisinde çok farklı milletler, topluluklar bulunmakta. Kırgız devletinin bu konuyla alakalı olumlu yaklaşımı işin doğrusu bizleri mutlu ediyor ve bunu takdir ediyoruz. Burada öncelikle Kırgız gençlere yönelik faaliyetler yapmayı önem veriyoruz. Bursların yanı sıra gençlik programları yapıyoruz. Bundan önce Avrasya Genç Okulu ve Genç Liderler Programı'nı gerçekleştirdik. Bu programlara Türk dünyasının farklı ülkelerinden gençleri Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Özbekistan dahil ettik. Kırgızistan'dan da programlara ciddi sayıda gencimiz katıldı. Ve bu gençler hem birbirlerini tanıyorlar hem Türkistan coğrafyasının diğer bölgelerinden gelen arkadaşlarıyla dostluklar kuruyorlar. Hem de Türkiye'de güzel vakit geçiriyorlar ve tabii bir de eğitim veriyoruz. Bunun yanı sıra daha önce birkaç defa TRT ve Anadolu Ajansı ile çevrim için medya ve yazarlık akademileri düzenlemiştik. Kırgızistan'dan buna katılımcılarımız oldu. Yine pandemi döneminde pandemiyle alakalı bir çevrim içi doktorlara yönelik bir eğitim düzenledik. Kırgızistan'dan 120'ye yakın doktor buna katılmıştı. Bunun yanı sıra Türkiye'deki genç tıp öğrencilerinin düzenlemiş olduğu Türk Dünyası Tıp Çalıştayı vardı. Buna Kırgızistan'dan katılımcılarımız iştirak ettiler. Bu gibi faaliyetleri bugüne kadar düzenledik. Ben hepsini tek tek tabii saymıyorum. Bundan sonra bunların sayısını inşallah artarak devam ettireceğiz. Burada çok faydalı görüşmeler yaptık hakikaten bakanlarımızla. İnşallah bundan sonra bursların yanı sıra bilhassa gençlere ve Kırgızistan'daki bakanlıkların teknik kapasitelerini yükseltmeye yönelik de eğitim programları düzenleyeceğiz. İnşallah Sayın Başkanım. Bu faaliyetlerinizden genç liderler faaliyetinizde özellikle bir tanesinde ben de bulunmuştum. Gençlerin ne kadar birbirlerini yakından tanıdıklarını, ne kadar dostluklarını, kardeşliklerini pekiştirdiklerini o faaliyette gördüm. Gerçekten sizin sayenizde gençlerimiz her zamankinden daha bir, daha iri, daha diriler Sayın Başkanım. Evet. Bu hayırlı faaliyetlerin devamını diliyoruz biz de. Урматтуу мекендештерибиз, анда эмесе сиздер менен биргеликте маегибизди алга улантабыз. Ошол биз сөз кылып жаткан ошол коомчулук түрк стипендиясынан башка дагы кандай иштерди алып барат дегенде, биздин мейманыбыз, албетте, деди, Кыргызстан өзгөчө бир биздин көңүлүбүзгө жакын бир аймак экендигин дагы бир жолу белгиледи. Кыргызстанда көп улуттардын өкүлдөрү ынтымакта жашашат жана бул жагынан уникалдуу бир мамлекет экендигин кошумчалады. Албетте, биз жаштардын арасында өзгөчө «Жаш лидерлер» деген долбоорубуз болгон деди. Ал жакта Кыргызстандын, Өзбекстандын, Түркмөнстандын, Азербайжандын, Түркиядан жаштар бириктирип, аларды окуу иштери жүргүзүлгөндүгүн, долбоорлор иштелип чыккандан кийин жана бул ошол жерде башталган достуктун Учкундары чоң бир жалынга айлана турганына ишене тургандыгын кошумчалады. Муну менен биргеликте пандемия учурунда ак халаттардын башын бириктирген врачтардын жыйындары болгондугун, ал жака да Кыргызстандын көп ак халатчандар катышкандыгын жана муну менен биргеликте пандемиядан кийин кыргыз мамлекеттеринде, министрликтеринде иштеген кызматкерлердин квалификациясын жогорулатуу үчүн атайын окууларды да уюштуруп жаткандыгын, ошондой эле жаштардын арасында дагы жаңы медианы колдонууда дагы өзгөчө жакшы бир долбоорлорду иштеп, аларга билим берүүдө өзгөчө маани берип жаткандыгын дагы биздин бүгүнкү мейманыбыз кошумчалап өттү. Албетте, «Жаш лидерлер» деп аталган жакшынакай бир окууда дагы көптөгөн ошо түрктөрдүн мамлекеттеринин ортосундагы жаштардын башын бириктирген бул окууда ал жаштарга ошол билим берилгендигин, жаңы долбоорлор иштерилип чыккандыгын жана бул достуктар дагы көптөгөн жеңиштерге алып келе тургандарына ишенээрин кошумчалап өттү бүгүнкү биздин мейманыбыз. Buyurun hocam. Sayın Rektörüm, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığımız, Sayın Başkanımızın öncülüğünde çok faydalı işlere imza atıyor. Hem bunlarla ilgili düşüncelerinizi hem de YTB ile üniversitemiz arasındaki işbirlikleri hakkındaki düşüncelerinizi söyleyebilir misiniz lütfen? Evet, öncelikle başkan kardeşimi burada ağırlamaktan dolayı mutluyuz. Kendisi başkanlığa geldikten sonra çok önemli işlere imza attı. Başkanlık çok önemli bir noktaya geldi. Biz çok verimli bir toplantı yaptık. Bundan sonra çok daha fazla, daha çok birliktelikte hareket etme kararı aldık. Umut ediyorum ki önümüzdeki dönemde bunların meyvelerini hep birlikte göreceğiz. Gerçekten başkanlık Türk dünyasını birleştiren, gençlerimizin ufkunu açan çok kıymetli bir kurumumuz, güzide bir kurumumuz. Bununla birlikte Manas Üniversitesi altın köprü görevi görerek paylaşacaktır. Çok güzel işlere imza atacağız. Bundan sonrası için daha umutluyuz. Tekrar hoş geldin diyorum başkanıma. Hoş bulduk Sayın Hocam. Önümüz daha açık olduğunu ifade edebilirim. İnşallah Sayın Rektörüm. Çok teşekkür ederiz. Ошондой эле биздин бүгүнкү мейманыбызда Кыргыз Түрк Манас университетинин ректору Алпаслан Жыйлан агайыбыз дагы бар экендигин сиздерге айтып өткөнбүз жана ошол Кыргыз Түрк Манас университети менен чет өлкөдөгү түрктөр жана тектеш коомчулуктар башкармалыгынын төрагасылыгынын алкагында кандай иштер аткарылып жатат деген биздин сурообузга, албетте, деди, Кыргыз Түрк Манас университети белгилүү болгондой алтын көпүрө экендигин кошумчалады жана биз өтө маанилүү жана жемиштүү жыйындарды өткөрдүк деди. Бирге кандай иштерди алып барабыз, буларды биз белгилеп алдык жана алдыда буюрса өтө жемиштүү иштерге алып барабыз деп ишенебиз деди. Максатыбыз чоң, жолубуз даңгыр деди. Биздин бүгүнкү мейманыбыз өтө жакшы иштерди алып барып жатат деди. Дагы биз ошол жаңы бул башчылыкка дайындалгандан кийин көптөгөн алгылыктуу иштерди алып баргандыгын баардыгыбыз көрдүк деди. Эми биргеликте Кыргыз Түрк Манас университети менен биргеликте жаштарыбызга кенен жол ачып бергенге жана жол көргөзгөнгө аракет кылабыз, жакшы долбоорлорду бирге ишке ашырабыз деп ишенип өткөндүгүн кошумчалады биздин ректорубуз. Buyurun hocam. Sayın Başkanım, Sayın Rektörüm, stüdyomuzu teşriflerinizden dolayı, programımıza konuk olduğunuzdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olun efendim. Sayın seyircilerimiz, Türkiye'de ve tüm Türkistan coğrafyamızda çok faydalı faaliyetler yürüten kurumlarımızdan birinin Sayın Başkanı, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanımız Sayın Abdullah Eren ve Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Alparslan Ceylan stüdyo konuğumuz oldu. Değerli gençler, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığımızla ilgili ayrıntılı bilgiye ekranda da göreceğiniz ytb.gov.tr adresinden ve cep telefonlarınıza indirebileceğiniz YTB cep rehberinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca Manas Televizyonu olarak biz Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığımızla ilgili programlarımızı ve haberlerimizi yayınlamaya devam edeceğiz. Bir başka programda görüşme dileğiyle, hoşçakalın. Урматтуу мекендештер, сиздер менен биргеликте бүгүн чет өлкөдөгү түрктөр жана тектеш коомчулуктар башкармалыгынын төрагасы Абдуллах Эрен жана ошондой эле Кыргыз Түрк Манас университетинин ректору Алпаслан Желян агайыбыз менен бирге болгон маекке ортоктош болдуңуздар атайын чыгарылышка. Албетте де, чет өлкөдөгү түрктөр жана тектеш коомчулуктар башкармалыгынын аткарып жаткан иштери тууралуу кененирээк маалымат алууну кааласаңыздар, биздин экранда көрүп жаткан электрондук дарекке баш багууну жана ошондой эле Манас телеканалын байма бай көрүп турууга чакырабыз. Анткени биз так ушул биздин бүгүнкү келген меймандарыбыз тууралуу кененирээк маалыматтарды сизге берүүгө аракет кылабыз. Албетте, бүгүнкү келген биздин студиябыздын көркүн ачкан меймандарыбызга ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Кайрадан эфир толкунунан көрүшүп угушкучакты аман туруңуздар.